Туугандар, 30-декабрга карата эттин бааларын билип берели. Бул жерге жазып койгон: гуляш 880 сом экен, 930 сом вырезка экен, фарш 750, 850дөн экен. Көрүңүздөр, мына сулп эт 900 сомдон экен. Эжем алды. 900 да сказали? А, 960 даже, достор. 960 экен. Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, жалпы YouTube көрөрмандары, саламатсыздарбы? 30 декабрь 2025, Аламедин базары, азык түлүктүн бааларын билип беребиз. Алдыда билип беребиз. Каналга катталганды унутпаңыздар. Элдер өтө көп экен. Так, туугандар, 630 сомдон экен эттер. Могулар сандары 700 сомдон деди. Үндүк 850 сомдон дейт килограммы. Койдун эти 650дөн экен, мына. 650дөн койдун эти. Эл көп, туугандар, мына. Караңыздар. Байкемен сурап көрөйүнчү. Нарындын уй эти дейт, нарындын. Канчадан болот эт, эже? Канчадан экен эт? Байке, эт канчадан болот? Мына 760тан экен, бул 700төн экен могулары. Байке, маягына. Көрөлү, көрөлү азыр. 760, 700 дейт эттин баасы. 30 декабрь 2025. Ассаламу алейкум. Каз канча экен бул? Күчүк канча болот? Чучуктар 1000ден. 1000ден, э? Жакшы экен анда силерде 1000ден болсо. Жакшы, чучуктар 1000ден экен Аламедин базарда. Охо, мына чучуктар. Канчадан экен? Мындай. Жакшы. 1000 сомдон экен килограмм. Өтө жакшы экен. Башка жактарда 1200дөн сатып атат, 1100дөн көрсөттүм кечээ, көрдүңүздөр. Бул жакта 1000 сомдон экен. Байке, чучук канчадан сиздики? 1000 сом. Жакшы, жакшы, жакшы. Чучуктар 1000 сомдон экен Аламедин базарда, достор. Могу карын карталар канчадан? 300, э? 300 сом экен. Мына, достор, эми колдон келишинче көргөзүп бердик. Эт деле тарта бересиң деген бир туугандарга башкаларды да тартып көрсөтө беребиз. 720дан любой тандайбыз. Любой эт 720дан экен. Эл чынында көп экен. Бизде берекелүү эттер дагы сонундары бар мына. 690дон экен. Мына 690 эт. 690дон ти моюн. Моюнбу? Буларчы? 700. 700. Ой, 700 төштөр, 770. А, 770. Булар 700 сом төштөр, э? Мынакей. Мына, туугандар, эл өтө көп Аламедин базарында. Мен фруктыларды көрсөтүп берейин. Жазып коюптур, чекеден көрсөтүп берем. Жүзүмдөр 160тан болуп атыптыр мына. Мандариндер 130 сомдон экен. Ананастар тизилет бу жерде. 150 сомдон экен ананастар. Апельсиндер 150 сом, чоң чоң. Бир штук канча? Алма 85 сом, анар 220 сом килограммы, киви 150 сом. Базар кайнайт, туугандар. Эхе, достор. Шүгүрчүлүк, мына акча бар. Алып атышат. Бул жакта эмне бар экен? Филе 220дан, бедра дейт. 280ден экен. Окорочкалар канчадан болду экен? Жетишпейт го сатуучулар. Окорочкалар баасын билели. Окорочка мына 250, 350 филе, филе 350 экен. Монда. Мына, достор. Мына Аламедин базарынын ичи. Канчадан экен могу ананастар? Ананас бразильский 200 сомдон. Килограммы бразильский? Ойбой. Могу лимондор ше, мандариндер? Турциядан келген. Турция. 200 сом. Могучу? 180. 180. Банан канча, банан? 180 дейт мына. Туугандар, видеого лайк басканды унутпаңыздар. Банан канча, банан? 200, 200. 200 экен. 200 сом экен кило. Мандариндерчи? 180. Охо, 180. Мына жүзүм канча, жүзүм? 250ден. 250дөн килограммы. Мына 250дөн. Проход жок. Баардыгын коюп алган бул жерге. Эл көп, место жок. Проходко коюп сатып атышат. Достор. Мына окорочкалар. Үндүктөрдү көрөлүчү. Аламедин базардан канчадан болуп атыптыр. Үндүктөр 700 сомдон экен могу эт. Жакшы экен, э? Ооба, сөөгү жок, 700 сом. Жашмалдык экен мына үндүктөр. Ойбой. Үндүк канчадан? Доллар 8000, 8,5. 8,5, 6,5. 4000. 3000. Охо, жакшы. 2,8 арасында. Могу канча ушул? Могу канча килограмм? 2,8 дейт мына. Иә. 8000диктер да бар экен. 3300. Бул индоуткабы? Каз. Канчадан ушуларыңыз? 2200, э? Үндүктөр канча болот, эже? 3,5дан өйдө. Могу канча болот? 8000 дейт мына. Эт базарда эл көп өтө. Бааларын көрсөтүп берейин мынакей. 750 сом экен фарштар. Бул жактан көрүңүздөр. Мына, достор, туугандар. Өтө пробка Аламидин базары. Караңыздар. Жүрүп болбойт.